интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда бүгүн мен аны нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот ал үчүн ютубта фейсбукта жана инстаграм баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар дастан жумабеков кайрадан чуу жаратты Жоғырқу кеңештин аппарат жетекчісі самат ибраев қызматтан кетип анын ордуна алмазбек сабырбеков дайындалды 2017 жылдан бері аппарат жетекчі олы үштеп келген ибраев 23 үчүнчү мартта өз арызы менен кеткен анын ордуна төраганын буйругу менен аппарат башчы болуп алмазбек сабырбеков дайындалды сабырбеков эки миң он тогузунчу жылдын март айына чейин спикер дастан жумабековдун кеңешчиси болуп эмгектенген ал коомчулукта талкуу жараткан спикердин одоно каталар кеткен катынан кийин кызматтан алынган анда жумабековдун кол тамгасы коюлган премьер министр мухаммедкалый абылгазиевке багытталган кат жөнөкөй эрежелерди сактабай ката жазылганы соц тармактарда көпчүлүк эл тарабынан соккуга учураган бирок бул сабатсыздыгынын айынан элге шылдың болгон дастан жумабековдун эбин алмазбек сабырбеков кандай тапканы белгисиз төрага бүгүн анча мынча киши дай албай турган жогорку кеңештин аппарат башчылыгына өзүнөн да саватсыз деп кызматтан алынган кем чөнтоүн дайындаптыр деген кептер айтылып жатат же жогорку кеңеш тараарда таптакыр ашмалтайын чыгарып жогорку кеңеш деген сөздү укканда карапайым калктын кускусу келгендей абалга жеткирейин деген төрага дастан жумабековтун тымызын ою барбы деп жазат факты чекит kg сайты Бақыт төрөбаевдин беті бетон екенді. 2020 жылы капчыктууларды қатарыңызға кошуп алып қайрадан парламентке келу аракетиңиз ишке ашпай турганын сезип атасызбы жакындан бері жогорку кеңештин депутаты Бақыт төрөбаевдин қайрадан бақылдай баштады Мұның табақтай олған бетінде қыпындайдағы қызылы жоқ жок турбайбы болбосо эл алдына чығып сүйлөгөнгө жүзү қалбады. Бабановқа премьер министр болом деп чамынып эмне болду Аға артын тақавалып алып шайлоо маалында президент сооронбай тіл тил жалған жалғанбы. андан да өкүнүчтүүсү тагыраак айтканда жийиркеничтүүсү шайлоодон кийин билиндиго чиркин экс ажого жагалданып шыйпаңдап сындадыңыз бышырдыңыз деп жагалдануусу баарыбызды жерге түкүртпөдү беле бет деген бетон экен да эми атамбаевди колунан келишинче шыбап бүгүнкү бийликке кошоматтана баштады эми суроонун кезмети келип турат бакыт эргешович сизде позиция деген нерсе барбы же кайсы бийлик учуру болбосун жагалданып бийликке жетүүнү мыкты өздөштүрүп алгансызбы Бір учурда экс президент алмазбек Атамбаевтен дарысы менен дарыланып жаттыңыз эле жыйынтыгы кандай болду өткөн президенттик шайлоодо кимдир бирөөнүн премьер министри болом деп жүрдіңіз эле ал президентиңиз қайда, 2020 жылы қапчықтыларды катарыңызга кошуп алып қайрадан парламентке келу аракетиңиз ишке ашпай турганын сезип атасызбы деп жазат чындык чекит басылмасы эгерде ар бир адам жүз сомдон топтосо исхак масалиев коронавируска каршы күрөшкө акча топтоо боюнча оюн айтты жогорку кеңештин депутаты исхак масалиев facebook баракчасына коронавируска каршы акча топтоо боюнча оюн жазган жөнөкөй эле сан өлкөбүздө 3 миллиондон ашуун чоң киши бар эгерде анын ар бири болгону 100 сомдон топтосо 300 миллион сом болот Мүмкін башкаруучуларыбыз ар бир жараныбызга жете тургандай жөнөкөй жылуу сөз табуусу керектир өзүбүзгө эле жардам берип жатабыз да ал эми кайрымдуулук каражатын уюлдук компаниялар же башка жол менен чогултуп алса болот жөн эле ойлор деп жазган ал белгилей кетсек каржы министрлигинин маалыматы боюнча жыйырма алтынчы мартка карата коронавируска каршы күрөш боюнча атайын эсепке кырк төрт миллион сомдон ашуун акча түшкөн исхак масалиев өзү алтымыш миң сом которгон даниел ажиевтин баңгизат менен колдонгону белгилүү болду жалпы қырғызды оғызға алғыз сөздерменен тілдеген видеосу тарқаған даниел ажиев ешке-іштер министрлигине жеткіріліп, екі күнгө қамақ қалынды. Бұл тууралуу редакцияға өздүк бұлақтар қаварлашты маалыматка ылайык даниел ажиев абакка киргизилгенден кийин бир нече анализдерди тапшырган анын жыйынтыгы менен баңгизатын колдонуп жүргөнү белгилүү болгон ал кыргыз элинин беделине шек келтирип уят сөздөр менен сөгүнгөн билдирүүсү үчүн жана өзү аталган видеодо айткан бир нече кылмыштары боюнча териштирүү иштери башталган эскерте кетсек буга чейин даниел ажиев коронавируска байланыштуу кырдаалдан улам элге азык түлүк таратып жаткан видеосун жарыялаган андан кийин ага мурда интернет аркылуу интимдик кызмат көрсөткөн кыздарды иштеткенсиң сага эмне жок деген сындуу ачуу сөздөр айтыла баштаган бул сындар айтыла баштаганда эле кыргыздар баарың келесосуң деген сындуу оозго алгыс сөздөр менен тилдеп ажиев социалдык баракчасы аркылуу түз эфирге чыккан ал видео интернетке желдей тарап аны баңгизатын колдонгон же мас абалында деген да сөздөр айтылып жаткан болчу мындан сырткары ал коронавируска каршы күрөшүү фондунун эсебине жети миллион сом бөлөөрүн айткан бирок которгону же которбогону али белгисиз деп жазат медиа центр чекит кйж сайты азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот ал үчүн outubта фейсбукта жана instaграм баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар түркиядан кайтып келген шайыр апаларды эл тилдеп жатат кыргыз маданиятын таанытабыз деп апалар аалам кыдырат долбоорунун алкагында алтымыштан ашуун шайыр апалар туркия мамлекетине барып кооптуу кырдаал башталганда мекенине кайта албай бир топ убара болушту алар кыргызстанга алып келгиле деп бийлик өкүлдөрүнө видео кайрылуу да жолдошкон бактыга жараша алтымыш апа жыйырма бешинчи мартка караган түнү аман эсен мекенине кайтып келишти алар менен кошо коронавируска байланыштуу чектөөлөрдөн улам келе албай жаткан жүз токсон кыргызстандык кошо келди баардыгы тиешелүү текшерүүдөн өтүп обсервацияга жаткырылды мекенине кайтып келген энелерди социалдык тармактардын колдонуучулары кызуу талкууга алып карыганда шайыр болбой эле коюшпайбы булардын шайырдыгын ким угат небере багып үйдө болсоңор болбойбу дүйнөнү вирус каптап жатса эмнеге бардыңар деген сыяктуу ачуу сөздөр менен тилдеп жаткан убагы Қандай болгон күндө да бардығы аман мекеніне келгеніне келгенине шүгүр кылалы эч жаман дарттың белгілері анықталбасын деп тилейли деп жазат фабула чекит кж сайты эч кимдин акысы жок апаларды антип айтқанға біз өзі өз эне атабыз Бір жолы барып келгенге эмне ушунча ичиңер таарыды же силер спонсор болуп жибердиңерби небере баксын деп и так эле багып жардам берип жатышат го андан көрө энелерибиз заман болушсун апалар эң негизгиси оорушпасын аман эсен алыштыр. ар кандай жаман сөздөрдү айткандан алыс бололу алар деле мынчалык болуп кетерин билишсе барышмак эмес да коронавирус тууралуу жалган маалымат тараткандар кармалды эки миң жыйырманчы жылдын жыйырма алтынчы мартында укмк менен ички иштер министрлиги биргеликте жүргүзгөн ыкчам издөө иш чараларынын алкагында жалган маалымат тараткан жарандарды аныкташты бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти маалыматка ылайык мурза каримова баткен областындагы коронавирус боюнча кырдаалга байланыштуу жалган маалыматты тараткан ал эми жумагулов соц тармактар аркылуу кочкор районундагы кочкор санитардык постунда укук коргоо органдары паспортторду текшербестен эки жүз сом алып кое берүүдө деген маалым маалыматты таратқан. Профилактикалық иш чаралар өткөзүлгөн соң алар қылған ишинин турай эместигин мойнуна алып жалған малымат бергендегі үчүн кечирим сұрашты. учурда алардың қылған ишине юридикалық ба бағы беруге бағы бағытталған иш әрекеттер жүріп жатат эскерте кетсек жалған малымат таратқандар мыйзам чегинде жоопко тартылат коронавирусту жуктургандардын саны дүйнөдө жарым миллиондон ашты Қытайдың саламаттық сақтау мамлекеттік комитетінің малыматы ойынша 27-ші мартта жалпысынан 532.253 кеші коронавирус жұқтыру алған. Бұл сан күн сана өсуді. Алеми мұндан ұлам қаза олғандордың саны 24.072-ге жеткен. ошондой эле коронавирусту жуктуруп алган жүз жыйырма эки миң алты жүз жыйырма жети адам айыкканы айтылат эске салсак пневмонияга окшош оорунун тараганы тууралуу маалымат эки миң он тогузунчу жылдын декабрь айынын аягында белгилүү болгон вирус башка да өлкөлөргө тароодо учурда кытайдан башка дагы эки жүзгө жакын өлкөдө коронавирусту жуктуруп алган учурлар катталган тилекке каршы анын ичинде кыргызстан да бар биздин өлкөдө кырк эки адам коронавирус жуктуруп алган белгилей кетсек акшнын балтимор шаарындагы жонс хопкинс университетинин алдында системалык изилдөө жана инжеринг борборунун окумуштуулары коронавирустун таралуу онлайн картасын иштеп чыгышкан ал онлайн карта аркылуу коронавирусту жугузуп алуу оорулардын айыкканы жана андан улам каза болгондордун статистикасы менен реалдуу убакыт режиминде таанышууга болот деп жазат барс медиа сайты акш коронавирус жуктуруп алгандардын саны боюнча биринчи орунда Ақышыда коронавирусты жүктіру алғандар 85 мін кишіге жетіп дүйіне жүзі бойынша бірінші орынға чықты әлемі қыта екенші орында қалды. Тақтау айтқанда 25-інші мартта 55.330 адамға жұққан айтылған, әлемі 26 марта коронавирус 69.219 адамдан анықталды. Демек, бір күнді 13.889 адам жұқтырған. Ақышы да бұл үлдеттен үлгендердің саны 1200 кеші. Американың бір нече штатында жана Нью-Йоркто карантин жареланды. Ең көп оғыру қатталан штаттардың Нью-Йоркто 37802 адам, Нью-Джерседе 6 жана калифорнияда 3802 адамға адамга жеткен белгилей кетсек акш сенаты коронавирустан улам жабыркаган ишканаларга элге саламаттык сактоо системасына колдоо көрсөтүү үчүн 2 триллион доллар бөлүүнү қараған мыйзам долбоорун бир добуштан жақтырды. эске сала кетсек акшда коронавирустун алгачкы учуру 15 бешинчи февралда башталып 29 февральда февралда оорудан алгачкы бир адам каза болгон деп жазат назар neюс сайты Алеми эми каналдың каналдын кабарчысы даярдалған комендантты коменданттык эрежеге баш ийбегендер жазаға алына ат аталышындагы материал facebook баракчабызда актуалды болды. алдыда аталған материалды көріп, аға қарата жазылған пекеллер менен тааныша аласыздар казакстанда өзгөчө абал киргизилгенден бери эреже бузган үч жүз он үч факты аныкталган токсон төрт адам жоопкерчиликке тартылып анын ичинен алтымыш төртү камалды аларга жыйырма алты миң беш жүз он теңге айып салынып же он беш суткага камалат ал эми жыйырма алтынчы мартка караган түнү бишкекте коменданттык саатты бузган жүз токсон үч адам кармалып комендатурага эки жүздөн ашуун чукул телефон чалуу болгон бизде коменданттык эрежелерди бузгандарга кандай жаза чегерилери азырынча чечиле элек комендант менен байланышуудан азырынча майнап чыккан жок бирок ички иштер министринин басма

атай зарыл иштери болсо жумуштары бар болсо ооруканага же дүкөнгө аларга аларгабг убактылуу гана чектөө киргизилет алардын колдорунда маршруттук лист деген болуш керек учурда бишкектин борбордук бөлүгүнө кирүүгө чектөөлөр күчөтүлдү азык түлүк ташыган атайын кызматтар мамлекеттик жумушчулар медицина кызматкерлери гана өтүүгө мүмкүн калган жарандар блок пост коюлган аймактын ичине кире албайт бизди он ондо алып келип бияка койду түнкү саат ондо э а эмне себептен карантин карантин а бул жаре бул жак деле шаардын да анан бул жакты эмнеге өзүнчө тозтуруп койду түшүндүргөн жокпу биз указание ушул жерден тососуңар деди атабыз основной городской прописка шаардагыаыб городской прописка анан основной тамак ташыгандар продукт ташыгандар и жана больницага бараткандар зарыл жумушу менен ошол айрым эксперттер коменданттын өзүнөн көп нерсе көз каранды экенин ыкчамдык жана түшүндүрүү иштери жакшы жүрбөй жатканын жана коменданттык саатта коюлган чектөөлөр жетишсиз экенин айтышат кечки саат сегизден эртең мененки саат жетиге чейин а күндүз он эки саат мындайча айтканда жарандар баягы бош эркин баягы эле шаарда жүрө беришет ошон үчүн бул коменданттык саатты чектөөсү болуш керек болчу күндүз дагы себеп дегенде биз ә, башынан катуу ә, чектөөлөрдү коюп кийин анан акырындан жеңилдетсек жакшы болмок тилекке каршы андай болбой эле дагы эле биздин көчөдө жүргөн жарандардын саны дагы эле арбын жыйырма алтынчы мартка караган түнү кыргызстанда коменданттык саат эрежесин бузуп көчөгө чыккан үч жүз жыйырма адамды милиция кызматкерлери кармады күч органдары тарабынан тогуз автоунаа токтотулду өзгөчө абал жарыяланган аймактардагы коменданттык саатты бузгандар соңку маалыматтар боюнча бишкекте жүз токсон үч ошто жыйырма беш жалал абадта он сузакта жыйырма алты ноокатта он бир жана кара сууда элүү беш адам кармалды коменданттык саат киргизилген аймактарда кечки саат сегизден таңкы жетиге чейин көчөдө адам да автоунаалар да жүрбөшү керек президент коронавирусты жайылтпоо үчүн мындан да катуу чараларды кабыл алуу зарылдыгы жаралганын айтты жалал абад ош бишкек шаарларына жана сузак ноокат кара суу райондорунда жыйырма бешинчи марттан он бешинчи апрелге чейин өзгөчө абал киргизүү жөнүндө жарлыкка кол койгонун айтып тартипти бузгандарга катуу чаралар көрүлөрүн билдирди ким бул талаптарды талап аткарбаса өзүнө гана эмес жалпы элге жасаган кыянатчылыкка барган болот мындай жоопкерчиликке каршы катуу жаза колдонулат элибизде бекеринен құдайда да сактанганды сактайт деп айтылбайт урматтуу мекендештерим ел аман болсын, ел арасында мен аман болайын деген тилектештик менен жашоонун мезгилинде турабыз баарыңыздарга қары кары жаш дебей ээлеген кызматына карабай бул қарсы каршы күрөшкө өз абзел жыйырма бешинчи марттан он бешинчи апрелге чейин коронавируска байланыштуу бишкек ош жана жалал абад шаарларынын ош облусунун ноокат кара суу районунун ошондой эле жалал абад облусунун сузак районунун аймактарында өзгөчө абал киргизилип күч органдары күчөтүлгөн режимде иш алып барууда айжигит матраимов азиз самарбеков жетинчи канал бишкек урматтуу өкмөт жана комендант карантинди күндүз текшериш керек да эмне согуш же революция белет түнкүсүн коменданттык саат кылгыдай элдин баары вирусту көтөрүп күндүз топтолуп жүрүшөт элдин көңүлүнө карабаш керек эгер биз вирус менен чыныгы күрөшүп жатсак штраф кылыш керек жөн гана кагаз менен отчетко керек десеңер анда карантинди ачып эле койгула да ушундай карантин кайдан болсун күндүз карантин кылыш керек болчу темселебей отурушпайбы үйлөрүндө эмне вирус кечки карантинди күтүп турмак беле коменданттык саатты күндүз кылгыла сыртта эле жүрүшөт урматтуу теле көрүүчүлөр баарыңыздарды өзгөчө кырдаал тартиптерин так аткарып санитардык жана гигиеналык эрежелерди так сактап колдон келсе үйдөн чыкпай турууңуздарды өтүнөбүз бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду айтмакчы жетинчи каналдын ютубтагы тағы, -тағы жана инстаграмдагы баракчаларына да кошулууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар жетинчи каналдың көз карашын билдирбейт кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар